Биздин үй бүлө көп жылдан бери бодомалды көбөйтүп, аларды багуу менен алектенип келе жатабыз. Менин улум 7 жашта. Мен анын жакшы билим алышын жана келечекте көптөгөн мүмкүнчүлүктөргө ээ болушун каалаймын. Жайлоодогу бала бакча колубуз бошобой жатканда балдарыбызга кам көрүп, бизге жардам берет. Ушундай эле балдарга келечекте жардамы тие турган маанилүү жумуш. Айылдан алыс болсок дагы балам жаңы нерселерди үйрөнүп жатканына кубанычтамын. Жайлоодо алар кадимки бала бакчадагыдай эле бардык нерсени жасай алышат. Окушат, ойношот, башка балдар менен баарлашат жана достошот. Бала бакча бизге балдарыбыздын эрте өнүгүүсүн кантип колдоо керектигин түшүнүүгө көмөктөшөт. Бул бала бакча бизге чоң жардам берип жатат жана балдарыбыздын өнүгүүсү үчүн шундай сонун мүмкүнчүлүк болгонуна биз абдан кубанычтабыз.